Угловой, документальный, 3,7 соток жер аянты, жашай турган эки бөлмө, временкасы менен сатууга чыкты, туугандар. Бул жер 1-Май району, Жилмассив Үмүт болуп калат. Так дареги Үмүт, 18 көчө, биринчи дарек деп издеп келесиздер. Баасы 67 миң долларга коюлду. Жакшы кылып түшүп берем дейт. Экрандагы номерлерге ээсине түз эле байланышып, соодалашып аласыздар, туугандар. Тагыраагы, бул жагынан Пригородный айылынын централдык жолу менен келсеңиздер дагы болот. Бул жерден 17 көчөдөн эле киресиздер. Бул жерде болсо жаныңыздарда 195 автобустун конечный, бул тараптан болсо Көлмө тараптан дагы кирсеңиздер болот. Бул жерде 250-300 метр аралыкта 24 автобус дагы шаарга каттайт, туугандар. Кимге кызык болсо, экрандагы номерлерге түз эле чалып байланышыңыздар. Бир катар сиздерге четинен көрсөтүп берели. Угловой жер аянты. Бул жерден канализация дагы казылып өткөн, трубалар баардыгы ташталып, бирок улаганга уруксат бере элек, туугандар. Бул жерге газ дагы тартылып келинген, анан газ дагы алы уруксат бериле элек экен. Быйыл жай айларынан уруксат беребиз дептир. Бисмилля деп туруп киргенде эле бул жагы жашай турган эки бөлмө үйү толук шарты менен, бул жакта болсо пустой жер аянты, туугандар. Бул үйдө жашаганча, бул жагына чоң үйдү салсаңыздар болот. Бул фундаментти бир сүрдүрүп алдырып туруп эле, ушул жерге кайрадан өзүңүздөр каалаган, эңсеген бир сонун үйдү салып аласыздар. Айлана чети баардыгы такталып тосулган, пескоблок менен бийик болуп, бул жагында болсо мынандай көчмө душу дагы бар экен. Баардык шарты менен ысык суу, муздак суу баардыгы даяр турат, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Муну дагы сиздерге калтырып кетем деди, душун дагы. Бул жагында болсо жашай турган үйүн дагы сиздерге бир катар көрсөтүп берели. 67 миң доллар, жакшы кылып түшүп берем деди. Ээсине түз эле байланышып, соодалашып аласыздар. Бисмилля деп киргенде эле кенен болгон коридор, холодильник, духовка, плитасы, бул жагынан стиральный машинка, раковина, баардык шарты каралган. Үйгө дагы ысык суу, муздак суу кирген. Бул жак тарабы болсо кенен кирме чыкма болгон эки бөлмө. Мына гарнитуралардын дагы баардыгын, шкафтардын баардыгын сиздерге калтырам деди. Андан кийин бул жак жагынан болсо мынакей бул гарнитуралар дагы сиздерге калтырылат. Бул жагы эми кенен болгон бир спальный бөлмө экен, өтө сонун. Муну чоң үй салгандан кийин бузбасаңыздар деле болот. Мына печкеден от жакканда эки тарабы тең жылыйт экен үйдүн. Баасын 67 миң долларга койду, кеми болот. Экрандагы номерлерге ээсине түз эле чалып байланышасыздар. 1-Май району, Жилмассив Үмүт, 18 көчө, биринчи дарек деп 2х навигатор менен издеп келсеңиздер болот. Участок издеген, чакан жашай турган үй менен болсо деген тааныштарыңыздар болсо, мына ушул видеону сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар.